Мына бүгүн биз Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий коорукта өзүбүздүн студенттер менен бирге саякат уюштуруп, сабак өтүп атабыз. Сабагыбыздын темасы: 10-12-кылымдардагы Кыргызстандын аймагындагы мамлекеттүүлүктөр. Өзгөчө биз Карахандар доорундагы Карахандар мамлекетинин, анын бир борбору болуп кызмат өтөгөн Өзгөн архитектуралык комплексти карап, Султан Арстанбекович жетектеген жамаат менен биргеликте студенттерди биргелешип окутуу ишин жүргүзүп атабыз. Бүгүн ушул сабакты угуу үчүн бизге Жалал Абаддагы Токтом Маматов атындагы эл аралык университеттин экономика адистигинин экинчи курсунун студенттери кыдырып жүрүшөт. Азыр эле гидтердин жетектөөсү менен арт жактагы мунарага чыгып түшүштү. Андан кийин ал үч күмбөздү зыярат кылышты. Азыр калган бөлүктөрүнө саякат уланууда. Бизди кабыл алган Өзгөн тарыхый маданий коругуна, анын жетекчиси Султан Арстанбекович агайыбызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Бунун китептерин түркчөгө которулганы бар эле. Түркчөгө турат бизде. 30 том. 30 том.